Бұл жақта өте страшный екен. Нар жаққа аттап өтіп кете бербей, соцсеттерден, соттамақтардан, фейсбуктардан көрсеңіздер, бұл жақтарға да көңіл бұрыңыздар. Қымбатты қырғыз елім. Помощтағы, жалпы елден келе тұрған жардамдағы бардығын тазалап кетті. Тазалап кеттір бұл жақты да аябай. Yüzüyle dağı var, 5'te 4'tü. 5'te var. Aa, yolda aslında dağı var. Kundasındayı var. O var. Da o. Saydın arifetinde bir var. Neyse Kaltırbay. Akval vur. Ақсақал, қандай бұл жер аймақ қандай бол? Қайсыл айыл өкіметке қарады? Айыл қандай? Gülistan ayıl hükümeti, Çilisay ayılı. Çilisay айылы. E'si maaşı ayıl. Maaşı ayıl. Кішіне малымат жағдай бойынша кішіне үйін қат кетпейсіз бе? Қандай болды? Үйде жабырқағандар жоқ па адамдардан? Мал жанғанды? Adamlarga jabir qilgan yo'q. Mol jonliqqa jabir bo'lgan. Mal canlıktan. 50 yaşga ari bo'lchi. Bu suvda oqib ketgan. 8-9 qo'y bo'lchi. Bu ham oqib ketgan. Bir turpoq bor edi, shu ham oqib ketgan. Endi uy joyi bir dardi ko'ryapmiz. Bu yerda qancha semya yashaydi? Bu joyda bu bitta semya chiqardi. Uni ham xo'jayini Rossiyada biz bilan birga turadi. Bolasi-da, katta bolasi. Kichkina bolasi bilan bu yerda qolgan. Kichkina bolasi bilan bu yerda qolgan. Kichkina bolasi to'y qilgan yerida mana 3 oyga yetib borib yashashi, ukam o'g'lim uyiga borib yashayapti. Sabr qilasizlar inshaalloh. No'qat rayoni Qirg'izatay hukumat Aqbuloq elinden sizlarga yordam söz ko'rsatiladi. Aqbuloq elinden hozir ko'pdir, hozir aqshalay yordam berib ketamiz. Inshaalloh mana komissiya сөйлөштүрүп, summan chechemiz. Hozir qo'lingizga qarmatamiz. Kim söylüyor? Ne söylüyor koyuyorsunuz? Siz baştan Assalamu alaikum, hurmatlı Kırgız elim. Biz hazır Kulatov ayıl hükümetinden barıp 11 uyga girip Akçalay jardan көрсөтүп Aqbuloq No'qat rayonu Qirg'izatay ayıl hükümeti Aqbuloq elinin amanatını tapşırıp kelatıp andan keyin mынау Gülistan ayıl hükümetinin Çilisay ayılına gelip bu yerde de ahval aябай кырдаал өтө оор экен. Билинбегени менен bu yerde de жардамга aябай muhtaç экен. Буга чейинки видеода bir sene көрсөттүк, азыр мүмкүнчүлүк болсо дагы көрсөтөбүз. Кайдеге карабайлы урматчакчылар. Көптү күрсөгөлү болот дейт. Bir үйгө келген сыноо өзүнө калтырсак оор болуп калат. Жапатымар жардамга кол сунсак сен көр мен көр болуп дейт. Жеңил болот. Бул Алладан келген сыноону баардыгыбызга келген сыноо деп калалы. Ар бир нерсенин артынан жакшылык бар. Өзбек Кыргыздын ортосунда ынтымак, биримдик болгон, достугубузду, биримдигибизди ынтымагыбызды күчөйтүргөн ушундай иш-чараларда жакшылыкты атан талашы болуш керек. Колдон келишинче бири-бирибизге жардам кылалы. Бул соцсеттер аркылуу таркалат. Facebook'tan, WhatsApp тайпаларынан көрүп кайдыгер карабай, ар бир айыл өкмөт колдон келишинче чогултуп, аз деп уялбастан бербей койгонуңуздар андан аз. Ошондон уялганыңыз жакшы. Аз болсо да көптөр көрүп кабыл алат. Колдон келишинче жардам алып келели. Азыр ушул үйдүн кожоюнуна, ушул үйдүн үйдүн аксакал жок экен. Чоң энебиз бар экен. Азыр Aqbuloqтан келген мына 10 000 каражатты беребиз, кабыл алыңыз. Азыр көптүр кабыл аласыз. Aqbuloq элинин атынан сизге жардам. Колдон келиши. Сиздерден кийин дагы киресиз. Жок жактагыларга дагы кирдик 10 000. Az da bir 2 үй бар экен, аларга дагы кирип кетебиз. Азыр көптүр кабыл аласыз. Азыр эми сөз сизге берсе, кандай болду, эмне болду? Үй бүлө, бала чака саппы, мал жаныңар кандай? Ошол жөнүндө бир болуп өткөн жөнүндө айтылган кичине Aqbuloq элине жардамга кол сунгандарга, кызматчыларга ыраазычылыгыңызды көрсөңүз жакшы болот. Rahmat. Oğlu şu gelmelerimge rahmat, razı boluylar. Tançollarin sağ olsun, Aqbuloqlilarga katta cho'ng rahmat. Şu görüp turibsizlar, juda og'ir bo'lib qoldi bizga. Ko'p narsadan ziyon ko'rdik. Hech qanaqa yaroqsiz narsa qolmadi. Uylar yashashga yaramaydi, yaroqsiz. Bu yoqda pastda qo'ylarimiz bor edi, ular ham yaroqsiz holatda o'lib bitdi. Hamma qo'yxonalarimiz, molxonalarimiz bari umuman yiqilib cho'kib ketdi.
Arı yaşıqlar bor edi 50-60 ular bari oqib ketdi. Shu uyda bar mebel tirikchilikka ishlaydigan har qanaqa buyumlarimiz hech qaysi qolmadi, yaroqsiz holatda. Shu uyda hatto yashab iloji yo'q, hozir boshqa joylarga borib yotib kelyapmiz. Shu rahmat, yordamlaring uchun katta rahmat. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Amin. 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 Allah subhanahu va taologa cheksiz sadosiz hamd sanolar. Amin. Shu Oqbuloq qilgan elini qilgan ehsonni Alloh taolo dargohida qabul qilsin. Farzandlarini rohatini ko'rsin. Safardagi farzandlari bo'lsa qilayotgan Amin. kasb kamolatlariga Alloh taolo barakotlarni topsin. Shularning qatorida mana shu musibat ko'rgan oilaga ham sabr qanoat, samir jamil ato qilsin. Uylarda bir görsöt koyarız. Mana şuncha uyguli sirtda ekan hozir. Mana shuncha uyguli hozir sirtda ekan. Qırdal or urmatçaqlar. Qırdal or. Uyda hech narsa qolgan emas, büt ag'izib ketgan. Hech narsa qolgan emas, mal janliq atqanamda ag'izib ketgan. Жашааңа олой алған. Үйдің іші тақыр жашааңа олой алған. Ya Allah'ım ey sabır bereket. Bizge бұл жерден жауыр тартқандар жоқ деп кече келгенімізде жауыр тартқандар жоқ деген. Біз ишеніп кете бергенбіз. Бүгін ерінбей bir көрөлү деп машинаны тоқтатып үйме-үй келіп жүрөбүз. Апшыратаға қарағанда да оорураак экен бұл жер. Кырдалчы. Апшыратанын элине жардам берип келдик, о жалпысынан 11 үйгө. Колдон келишинче эми бұл жаққа келдік. Азыр 2 үйге кіріп шықтық, 10 мыңнан қаражат келдік. Эми дагы бұның артында дагы 2 үй бар дейт. Азыр буйсаларға да барып аманатыңыздарды беріп батасын алып қайтабыз. Кайдегер карабайлы бұл Facebook'тан, WhatsApp тайпаларынан жүктөлөт. Үй ээлерин көрдүңүздөр, жардамга муктаж. Шунча бир кыйынчылык башына келгенде жалгыз таштап койгонубуз туура келбейт. Апатырмак жардам берсек, эч болбосо колубуздан келишинче ошол аздыр көптүр 10 сом, 20 сомдон, 100 сомдон бери олтуруп дагы айыл өкмөт биригип олтуруп ушул үй бүлөлөрдүн эле өздөрүнө акчалай жардам берсек, бат-баттан буйруса булардын жашоосу өз угуна келет. Азыр жашаганга такыр невозможно экен. Assalamualaikum cemaat şahslardı. Bu arada ayılda turgunlar, bayakı sizlere aytып atkан jagada barıp kaytıp kelatma tuğanlarına geldik. Bir göl öteyildi. Bunlarda da oğlum 5 keter ekan. Ularga da kichkina jardam bermesek bolboyt ekan. Şu cemaatlar bilen kengeship. Şonu gelip bu ahvallardı görüp ileride ayılmak lazım. Hiç kimden başına düşmesini bilmeyiz. Oşaga bunal Kırgızat'ta ayıl ökmötünün Akbulaq ayılın turgunları özü. Şunu hem kichkina bere söz vardı. Mana şunu alıp koysam az bolsa da gökte görüp 5 mindən 10 mində sana bereyli. 10 bin lira. 10 bin lira. Özünüz tanıştırıp koyunuz, sergülüktü mü, aymaktı tanıştırıp. Güliston ailedamiz, Noqotir aylash Güliston ailedamiz. Şu o'tgan juma bo'lgan, bir juma bo'ldi, nasib bo'lgan. Shu abitdan keyin boshlandi, 2 minut, 3 minut ichida suvga o'tasiz. Qirg'iziston ailedagi Oqbuloq ailedagi do'stlarimizga, birodarlarimizga hammasiga rahmat. Bizni siylab shunchalik xabar olib kelibsizlar, Allohdan qaytsin, Xudo xolasa yaxshiga qaytaramiz inshaalloh. Machaqda daha qancha uy bor? 2 uy bor. Yani 2 uy bor shunaqa. İnşallah dağ жаққа 2 uy götөбүз buyursa. Бұл үйдүн ээси Россияда болгонуна байланыштуу эми бул жакка бере албадык. Анан марк үй кошунасы экен, бул кошунамдын үйүн да көрсөтөйүн ошентип бул үйгө кирип калдык. Бул үйдө Россияда болгонуна байланыштуу бул жакка акча ташлай албай атабыз.
Бул туугандын өзүнүн үйү, аябай эч нерсеси калбапты, бала чакасы ушул жерде экен, 10 000 каражат бул жакка берип атабыз. Дагы буюрса нар жак бетке өтөбүз, нар жак бетте да эки туугандыбыздын үйү аябай оор акыбалда деп бул кошунасы айтып атат. Ал жакка өтүп буюрса аларга да акчалай жардам бергенге аракет кылабыз. Дуа кылып туруңуздар эми, бул Кудай сактасын, Аллах мындай бөөдө кысык жамандыктан сактаган болсун. Амин. Иншалла сабыр кылсаңыздар, бул соцсеттерден таркайт, жакшылыкта жарышабыз. Өзүбүздүн ушул өзбек туугандар, кыргыз туугандар баардык кайдыгер карап турбайт, ордуңуздарды жеңил алабыз, азды да көптөргө кабыл аласыздар. Аллах жашоо деп сөйлөгөн рызкына ушул кызматчыларга кимдин кайсы тармактан жардам болгонсо баарынан Аллах разы болгонсун. Амин. Сабыр кыласыздар. Бул жакка тартып коюңуз, сыртты. Сыртты бир тартып коюңуз. Убакыт барбы? Берип туруңуз. Мына. Оланы үй калбай калды. Бул жакта муну бүт талкалап кеткен. Мына азыркы биз берген 10 000 акча мына үй экен да, караңыздар, мына эч нерсе калбай калган элечи. Эзилип, талкаланып кеткен. Ушул жакка 10 000 бердик. Бул үйдүн ээси эми Россияда болгонуна байланыштуу, эми иншалла кийинки алып келгендер алып келип берип калат деген ойдо. Мына ал уже көчүп аттыр. Стена нары жакка карап таштаптыр да. Эч нерсе калган эмес. Мал жандыктарынан бери булар ушул жерде тиричилик кылчу экен. Мал жандыктарынан бери алып чыгып кеткен. Мына. Запах вообще чыдап болбойт. Үйдү полный талкалап кеткен. Атканадан бери бул жерде ашар болуп аттыр, эч нерсе калган эмес. Оор болгонуна байланыштуу 10 000 бул жака бердик. Эми аркы бетте да эки оор үй бар дейт, азыр ал жака да өтөбүз. Дуа алып туруңуздар. Аллахым сабыр берсин, азыр бийиктиктен да тартабыз. Кран иштеп аткан жерден да видео тартып чыгып бергенге аракет кылабыз. Amin. Kıyametke borganni boshlaringga sayovan bo'lsin. Amin. Bizni yo'qlab ketsinlar, sizlarni Alloh yo'qlasin. Amin. Hamisha tinchlik, omonlik bo'lsin. Vatanimiz tinch bo'lsin. Amin. Amin. Hammamiz sog' salomat o'ynab kulishni Alloh Amin. Amin. Cho'nasida. Alloh yo'qlasin. Amin. Ikki dilalaring yarib Xudoyonda yaxshi kunlarda yashoringlar, bola chaqalaring tinch bo'lsin, mahalla-ko'y tinch bo'lsin. Hammamiz bundan ham dalallaring ziyoda bo'lsin. Amin. Siz söylep tapşırıp koyunuz. Kim kaçta? Siz söylep koyunuz. Hurmatli Cemaat So'lamek bilan biz Qirg'iz Atayli hukumat Qulog'idan keldik. Shu hafsata vardı, Qulat vardı, bu şartlarda. Shuna Shovarxon odamlarga berib keladi, azadan keladi. Sizlardan bu qoldi o'la Chilsan ayol hukumatidan bor ekan. Bular sizlardan jo'qtob ishni ayol ayol odamlar ақша to'pladi bilan. Shunda bol yoshlar uyushib, ozlar bo'lsa, oz bo'lsa ham ko'p qatori qabul qilsizlar ham. Allohning omonati ham. Alloh razı olsun. O'zingizdan saq qolibsizlar ham. O'zimizni Alloh saqlasin. Quvvat bersin ham, den sog'lik bersin ham. Shu kilosa maqsadini qabul olib qo'yishlar ham. Amin. Alloh razı olsun ham. Dargohida Qabul qilsin. Allohu akbar. Dua alıp koyuslar. Akbala eline dua alıp turaslar da. Sabır kılaslar hem inşallah. El jardamga geleveret buyursa. El jardamga geleveret, eldin jardam menen jaşoңуздар bir ukka tezile düşüp kalat inşallah. Öte katı olgan. Köprünü tartıp koyun ha. Köprünü de odarıp ketken. Запах страшный. Запах аябай саттык болот экен. Бул селдин запахы. Көпүрө мына ол жерде сонун курулган экен негизи. Бирок сел шундай экен да, мына калыңдыгын карасаңыз жасаган, өтө сонун жасалган. Жеп кеткен да. Көпүрөнү одарган. Кайдыгер карабаңыздар, ымактуу халайык калк. Туғандарды да акыбалы ооруга кемелемеген менен. Бул жака адам көп келе бербейт экен. Бул жак биз угуп эле түштүк. Гүлүстан айыл өкмөтү Чилисай деген айыл экен. Учурдан пайдаланып акбулак элине расыл кылып кетебиз. Комиссияларына кызматта жүргөндөргө Аллах ийгилигинен бактын насып кылсын. Башка айылдар, башка айыл өкмөттөргө кайдыгер колдон келиши жардам кылалы көпсөгөл болот. Hiç kimden baştan salvasın bunday. Hiç kimden baştan salvasın. Çoğurcakta ilk büyüdük ayağay uğur eken. Gelip ala kalsırak ziyaret kılgança koldan gelişi jardan gösterdi. Ar taraftan jarma, ar tarafta jarmadan gelip tursa, jaşoolorу bir укка жеңил болот.
2 ayıldı biriktirген köprü da ketipti. Altınızlarga dua kılat. Elçilik elmenen elbiz. Kuday saktасın. Allah bunday жамандыкты эч кимдин башына салбасын. Сабырдуулук тилейбиз туугандарга да. Буюрса баары жакшы болуп кетет. Чоң көпүрө кулаган жер. Ошол үй аябай элемет кетти. Баардыгы талкаланып. Бул жак 10 миң ошо жогорку видеодогу 10 миң каражат ушул жака бөлүндү. Бул жакта бир үй бар дейт, ал жакта бир үй бар. Эки үй каттуу болгон дейт. Буюрса азыр ал жака да өтүп үйдө сөңкө кылганга аракет кылабыз. Жаңы көпүрөнүн иш жумушу башталыптыр, бирок техникалар токтоп турат. Эмне болгонун билбейм. Эмнегедир жумуш токтоп турат. Köprü ulan elek. Karajat joktu же эмне түшүнүксүз. Видеодон, жаңылыктан, интернеттерден көргөндө анча эметпейт экенсиң. Мындай өзүңдүн зренияң менен реалдуу ушул жерге келип көрсөң коркунучтуу аябай. Коркунучтуу. Бул жака биз анча көңүл бурган эмес экенбиз. Платформа өкмөт жагынан бүт тапшыратамыз. Колдон келиши жардам берип келе жатат. Бул жака да кирели деп кирдик. Бул жактан да кырдаалмай оор, орчундуу бир жапа чеккен үй бүлөлөр бар экен. Комиссиянын мүчөлөрү жана жака кирип кетишти. Буюрса ал жактан да азыр видео тартабыз. Аябай чоң бак тарактарды тамыры менен оодарып алып кетти. Кыргыз элин колдон келишинче жапатырмак ынтымакта жардамга кол сунууга чакырат. Анткени бул жака келип өз көзүң менен көргөн башка экен. Телевидение аркылуу, интернет соцсеттерден көргөн башка. Кырдаал оор жашоочулардын жашоосу өз угуна түшүшүнө сиз менен биздин жардамыбыз керек. Аз ба көп көбү болот дейт. Кайдыга карабай колдон келишинче мүмкүнчүлүк барынча айылдан айылдык аймактан чогултуп келип туруп аманат ушул жапат тарткан үй бүлөнүн ээсин өзүнө бере турган болсок, бат-баттан үйдү салып, жашоосун бир урукка салып алат. Жашаганга мүмкүнчүлүк жок, эң оор 3 үй бар экен, калганы жеңил эле экен. Терең ыраазычылык Аллах разы болсун, кыргыз элинен элден айланса болот деген ошол. Аман болуңуздар. Ассаламу алейкум.